Koluna komuz alıp kırka tizilgen okuçlar mamlekettik katçı mekteptin bosoğosun attağın dile. Toktoğul Satılganov'tın gerbezim güysün çertip, Manas aytıp tosup alıştı. Andan berigi turgan ооз комуз, үйлөмө аспаптарда ойногон окуучулар меймандарды каршы алышты. Билим күнүндөгү алгачкы ачык сабакты мамлекеттик катчы Сүйүнбек Касманбетов өтүп, темасы кыргыз мамлекеттүүлүгүн түптөгөн аталардын күжүрмөн эмгектери тууралуу болду. Açık sabah video konferansa türünde olup, birili uçurda ağa ülkenin 100 mektebi koşulup, mamlekettik katçının kızıktuğu bayanların 100 minge çukul okuçu online oktu. Mamlekettik katçı hazırkı Egemen Kırgızstan'dan başatın Jusup Abdurahmanov, İmanalı Aydarbekov, İşenalı Arabayev öngdü öz mezgilin mekençil, çıgan insanların hareketmenin tüptölgönün aittı. Kırgız sayısı intelligenciyası güreşip oturup 1924 yılı 24 oktyabrda Kırgız avtonomiyalı oblusu bolup түзүлбөгөндө азыр эгемен мамлекетке ээ болмок эмеспиз dedi. Жаштардын 3-чү съездинде Ленин менен Жусуп Абдрахманов катар отуруп ошол учурда туңгуч интеллигенция өкүлдөрүнүн ошондогу билим берүү тутумун түптөгү кошкон салымдары тууралуу да кеп болду. Муну менен катар мамлекеттик катчы улуттук нарк насил, каада салт, үрп адат боюнча кеңири баяндама жасады. Окуучулар да сабакка жигердүү катышып, мамлекеттик катчы алардын суроолоруна жооп берип, жакындан баарлашты. Мына бүгүн 69-чу мектепте жакшы иш-чара болду. Бул мектепте аябай көп комуз черткендер, Манас айткандар, улуттук нарк жөнүндө президент Садыр Жапаровдун указынын алкагындагы өтүп жаткан иштер абдан ооз каларлык. Жаңы мектептер, жаңы салынган мектептердин эшигин ачып кирген ага эжелерибизди куттуктап, өлкөбүздүн келечегин, өлкөбүздүн өсүшүнө чоң салымды кошолук. Окуучулар мамлекеттик катчынын кызыктуу баяны өзгөчө таасир калтырганын, кыргыз мамлекеттүүлүгүн түптөгөн аталар тууралуу көптөгөн билбеген маалыматтарды алышканын айтышты. Ата бабаларыбыз кичинекей балдарга кандай билим үйрөтөт экенин билдик. Анын баарындагы билип азыркы балдарды кандай балдарга кандай тарбия берүүнү таасирленсек болот. Өзүбүздүн мамлекетибизди дагы тилибизди сактап, өзүбүздүн эне тилибизди таза жана так сүйлөгөнгө үйрөнсөк болот. Билим берүү жана илим министри ачык сабак үчүн Борбордогу номер 69-чу мектеп бекеринен тандалып алынбаган белгилеп өттү. Окуу тарбия комплекс гимназиясында көнөргүс тарых менен маданиятты өркүндөтүү, сактоо жана жайылтуу багытындагы иштер жигердүү колго алынган жана муундар баарлашуусун камсыздоого мыкты шарт түзүлгөн. Мына көчө күнү 25 мектеп жана ошондой эле 13 бала бакча ачылууга пайдаланууга берилди. Учурда 180 билим берүү мекемелери, анын ичинен кошумча имараттар, жаңы мектептер, ошондой эле спорт залдар, ашкана библиотекалар салынып жатат. Министр мамлекеттик катчынын катышуусунда мындай ачык сабактар ай сайын уюштурула турганын билдирди. Нургүл Жумабекова, Азамат Жапаков, Алатоо 24.